Өткөн сутка ичинде Нарын облусу ооруканасына 79 жаштагы аял киши COVID-19 инфекциясынан каза болду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Марков Нарын облустук ооруканасына 13 майда инсульт тилдетин дарылануу үчүн жаткырылган. Кийин коронавирус аныкталып 29 майда госпиталга которулган. Кан басымы жогору болуп, пневмониясы күчөгөн соң жасалма дем алдыруу аппаратына туташтырылган. Тилекке каршы 1-июнь күнү жүрөгү токтоп калды, деди Өсөнбаев. Ушуну менен өлкө боюнча коронавирус 17 адамдын өмүрүн алды. Бүгүн өлкөдө 28 адамдан коронавирус аныкталганын саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Алар Бишкек шаарында 11, Нарын облусунда 1, Ош шаарында 16. Ал эми сутка ичинде 38 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Ушуну менен республика боюнча оору жуктургандардын саны 1845, айыккандардын саны 1219 жетти. Акыркы убакта коронавирус аныкталган жарандардын саны арбып баратат. Министрлик коюлган талаптарды так аткарууну өтүнүүдө. Тажикстанда 31 майда COVID-19 чалдыккандар дагы 123 кишиге көбөйүп, жалпы 3930 жетти. Саламаттык сактоо министрлиги 47 киши оорудан көз жумганын, 2004 киши айыгып чыкканын маалымдады. Бирок расмий статистикага ишенбегендер көп. 29 майга чейин коронавирустун кесепетинен жана пневмониядан 360 киши көз жумган. Тизме маалымат каражаттарындагы социалдык сайттардагы кабарларга жана маркумдардын жакындарынын жазгандарына таянып түзүлгөн. Бийлик ал маалыматтарды жалган деп жатат. Саламаттык сактоо министрлиги бийлик вирустун андан ары жайылышын жана бейтаптарды дарылоого колдон келишинче аракет кылып жатканын билдирди. Кыргызстандын чек ара кызматы 2-июнга караган түнү Баткенде кыргыз-тажик чек арасына чатак чыкканын жана анда курал колдонулганын билдирди. Маалыматка караганда Баткен районунун Эски Таш аймагында түнкү саат 1:20 чамасында Тажикстан тараптан белгисиз адамдар аң улоочу куралдан Ош Исфана авто жолунда бара жаткан кыргызстандык жаранга бир нече жолу ок чыгарышкан. Кыргызстандык айдоочу октон жеңил жаракат алып, Самаркандык аялдык ооруканасына жеткирилген. Мекеме окуя болгондон кийин эки тараптын укук коргоо органдарынын өкүлдөрү жолугушканын, милиция чатак болгон жерде тергөө иштерин жүргүзүп жатканын кошумчалады. 2-июнь саат 10:00 маалымат боюнча кыргыз-тажик чек арасында кырдаал турукта экени кабарланды. Тажикстан тарап бул окуя тууралуу азырынча комментарий бере элек. Президент Сооронбай Жээнбеков Өзбекстандын өлкө башчысы Шавкат Мирзиёев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу мамлекет жетекчинин маалымат кызматы билдирди. Алар кыргыз-өзбек кызматташтыгынын актуалдуу маселелери, анын ичинде чек ара кызматташтыгы, ошондой эле 31 май күнү чек арага танапташ жерде болгон конфликтти кырдаалды талкуулашкан. Жээнбеков менен Мирзиёев мындан ары андай жаңжалдарды болтурбоо боюнча бардык зарыл чараларды көрүүнү макулдашты. Ошондой эле президенттер эки өлкөнүн эли илгертен бери эле ынтымакта жашап, кыйын күндөрдө бири-бирине жардам берип келишкендиги боюнча орток пикирин билдиришти. Өлкө башчылары бир нече жолу берилген гуманитардык жардам үчүн өз ара ыраазычылыктарын айтышкан. Чечме булак жайгашкан чек араны комиссия чечет. Маалыматты Кыргызстандын биринчи вице-премьер-министри Кубатбек Боронов 1-июнда чечме айылынын тургундарына билдирди. Боронов Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов менен жолугушуудан кийин жергиликтүү тургундар менен жолугуп, аларга сүйлөшүүнүн жыйынтыгы тууралуу айтып берди. Анда булактын айланасындагы чек араны биз чечкен жокпуз, аны эки өлкөнүн чек араларды аныктап, тактоочу комиссиялары чогуу отуруп иштеп чечет. Чек аранын башка жагындагы 85% чечкен комиссия бул жерди да карайт. Аларга Кыргызстандын кызыкчылыгын эске алуу менен чечкиле деген тапшырма берилген, деди Боронов. Сүйлөшүүнүн натыйжасында Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөтү чек арадагы соңку окуяны биргелешип иликтөөнү жана күнөөлүүлөрдү жоопко тартууну макулдашкан. Өзбекстан Кыргызстанга жаңы элчи дайындады. Бул тууралуу Өзбекстандын тышкы иштер министринин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка караганда расмий Ташкент Хуршид Мирзахидовду Өзбекстандын Кыргызстандагы ыйгарым укуктуу элчиси кылып дайындады жана жаңы элчи Бишкекке 30 майда келди. Хуршид Мирзахидов 49 жашта. Мурда Өзбекстандын улуттук телерадиокомпаниясын жетектеген. Маалыматтык технологиялар жана байланыш министри болгон. Мурдагы элчиси Камил Рашитовдун дипломатиялык комиссиясы 2019 жылы августта аяктаган. Ал Кыргызстанда 2012 жылдан баштап иштеген.
Бүгүн 2 июнда Беларусьтан Бишкекке 179 кыргызстандык жаран кайтып келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Авиарейс дүйнөдө коронавирус инфекциясынын пандемиясынан чегералардын убактылуу жабылышынан жана эл аралык жүргүнчү ташуу авиабилдирүүлөрүнүн токтолушунан улам чет өлкөлөрдөгү кыргызстандын жарандарын кайтаруу боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында Кыргыз Республикасынын президенти жана өкмөтүнүн тапшырмасын аткаруу үчүн ишке ашырылды. Бул катта менен Кыргызстандын Австрия, Армения, Беларусь, Венгрия, Улуу Британия, Германия, Литва, Италия, Испания, Нидерланд, Польша, Украина, Франция, Чехия, Швеция, Швейцария жана Эстониядагы жарандары келишти. Азыркы учурда келген бардык жарандар белгиленген медициналык текшерүүлөрдөн өтүү үчүн обсервацияга белгиленген тартипте жайгаштырылды. Бүгүн Манас эл аралык аэропортунда Air India авиакомпаниясынын кезектеги Дели-Бишкек-Дели каттамы боюнча чартердик авиарейсин тосуп алышты. Бул каттам Кыргызстандан Индиянын жарандарын чыгарып кетүү үчүн Индия тарабы менен уюштурулган деп билдирет тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, Индия тарабы менен жетишилген макулдашууга ылайык, бул каттам менен 6 кыргыз жараны кайтып келди. Учурда бардык кайтып келген жарандар бекитилген тартипте тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга жаткырылды. АКШ-да ынды кара Джордж Флойддун өлүмүнөн кийин расалык теңсиздикке каршы толкундоолор 6-чы түнү уланды. Өлкөнүн 40-тан ашуун шаарларына коменданттык саат киргизилгенине карабай нааразылык акциялары түндө да уланган. Нью-Йорк, Чикаго, Филадельфия, Лос-Анджелес шаарларында демонстранттар менен полиция кагылышканы кабарланды. Чогулгандарды кууп таркатуу үчүн полиция жаш агызчу газ жана желим окторду пайдаланууда. Айрым шаарларда дүкөндөр тонолуп, полициянын автоунаалары өрттөлгөн. 1 июнда АКШ-нын улуттук гвардиясынын 5000 жакын аскери Вашингтонда жана дагы 15 штатта коомдук тартипти камсыз кылууга тартылганы маалымдалды. Орусиянын президенти Владимир Путин конституциялык өзгөртүүлөр боюнча жалпы элдик референдумду 1 июлда өткөрүүнү чечти. Бул тууралуу президент 1 июнда түзөтүүлөрдү даярдаган топтун жетекчилери менен жыйында билдирди. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Элла Памфилова бул датаны колдоду жана элди көп топтолушун алдын алыш үчүн добуш берүү 6 күн мурун башталарын айтты. Төрайымдын айтымында 2-3 аймакта балким электрондук добуш берүү уюштурулат. Путин референдумду 24-июнда уюштуруу жөнүндө сунуш түшкөнүн, бирок жеңиш күнүнө арналган парад болорун, эки окуяны аралаштырбоон чечкенин кошумчалады. Ош шаарынын айрым аймактарында убактылуу жарык берүү токтотулат. Бул тууралуу шаардык мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, бүгүн 2 июнь саат 8:00 кечки саат 17:00 чейин Ош шаарынын Тилекке Баатыр, Нурматов, Ленин, Курманжандатка, Алымбеков, Лермонтов, Матов, Жунусов, Алиев, Карабаев, Абдразаков көчөлөрүндө жана Кокумби номер 45, 74, 94, номер 96, 98, номер 100, 102, МЖК 2, номер 6, номер 7, номер 8 көп кабаттуу үйлөрүндө убактылуу электр жарыгын берүү токтотулат. Мэриядан кошумчалашкандай, кышкын мезгилге даярдык көрүү максатында аталган аймактарда оңдоп түзөө иштери жүрүүдө. Маданият, маалымат жана туризм министрлиги коомдук кабылдаманы онлайн ыкмасына жүргүзөт. Бул тууралуу аталган министрликтин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, министрге кайрылууну каалаган бардык жарандар 0701 701 581 WhatsApp номерине билдирме калтыруусу зарыл. Билдирменин аягында кайрылуучу жаран жеке WhatsApp номерин калтыруусу керек. Келип түшкөн кайрылуулар Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкуловдун жеке көзөмөлүндө болуп, видео чалуулар ар жуманын шаршемби күндөрү саат 16:00 18:00 чейин жүргүзүлөт. Ошону менен бирге министрлик бир дагы билдирме жоопсуз калбай тургандыгын маалымдады. Танаписттен кийин эми депутаттарыбыз жок болуп атат азыр, мына өзүңөр көрүп атасыңар. Абеттен кийин, танаписттен кийин анан суроолорго өтөбүз. Жогорку кеңештин депутаттары Кыргызстандын тагдырын чечүүчү кызматты аркалап жаткандарын унуткарган шекилдүү. Акыркы учурларда шайлоонун шарапаты менен жыйынга келбей, бир топ депутаттын ордуна 4 депутаттын шыгырата эле кнопка басып жүргөндөрү коомчулуктун талкуусунда калды. Ак үйдө дагы акылдуу кресло бар. Ээлери жок болсо деле өздөрү добуш бере берет. Мына биздин тагдырыбызды ушулар чечип атат. Депутат Чыныбай Турсунбековдун айтымында ишке келбей койгон эл өкүлдөрүнө ар кандай жазалар көрүлүшү керек болчу. Бирок иш жүзүндө бир дагы депутатка чара көрүлбөй келет дейт. Анда ишке келбегенине байланыштуу керек болсо атайын комитет бар, регламент боюнча
ал этика боюнча ошол комитетте атайын талкууланып, анан кийин айлыгын кесүү же башка нерселер боюнча анча мынча эрежелер бар, бирок ал эрежелер толук иштеп кеткен жок да. Мурдагы чакырылыштарда ишке келбеген депутаттарга этика комитети аркылуу чаралар көрүлүп, маянасын кыскартуу болчу. Азыркы эл өкүлдөрү өзүн өзү билип, өтүгүн төргөлүп жатышат, дейт Эсенгул Исаков. Бизде мисалы өзүнүн добушун керек убакта добушу жок болуп калса, жөөлүү себептер менен мен ушул жака семинарга кетип атам же командировкада болом деп ошондой жөөлүү себептерди айтса, биз ошо бири бирибизге берчүбүз добушубуздучу, укукту берип, анан биз ошол эки менен анан бир эки үч кишини бассаң деле болот. Но бирок 40 кишини же 20 кишини басса эми бул туура эмес да. Бул өзү негизи фракциядагы тартип жоктугунан, ар бир депутаттын тартибинин жоктугунан өзүм билемдиктен болуп калган да. Академик Жамин Акималиевдин белгилешинче, легендарлуу парламентте 350 депутат болсо, анын 20-сы ооруп же иш сапарга кетип жыйынга келбей калчы. Азыркы депутаттар байлыкка манчыркап, эл менен иши жок, элге берген убадаларын унуткарып, ишине жоопкерчиликсиз мамиле кылат деп сыпаттайт. Мына депутат болгондон бери байып көпкөндүгү элди көзүнө көрбөй калышты. Элди сыйламак турат, байкабай калышты. Мындай жогорку көнүш менен биздин өлкөнүн келечеги жок деп айтсак болот. Мыйзам боюнча ар бир депутат милдеттүү түрдө иш үстүндө болушу кажет. Эгерде эч себепсиз эле ишке келбесе мандатынан ажыратылат деген мыйзам бир дагы депутатка колдонулбай келет. Сапар Акумбеков, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.